Эски үлгүдөгү мөөнөтсүз айдоочулук көлүктөр акысыз алмаштырылат. Бул тууралуу президенттин иш башкармалыгынын башчысы Ганыбек Туманбаев социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирди. Анын айтымында, жарандар көлүктөрүн 15 январдан 15 февралга чейин акысыз алмаштырса болот. Айдоочулук көлүк боюнча суроолор көп болуп жаткандыктан кыскача маалымат берейин. Декабрь айында айтылгандай эле президенттин тапшырмасына ылайык 2026-жылдын 15 январынан 15 февралына чейин эски үлгүдөгү мөөнөтсүз айдоочулук көлүктөр акысыз алмаштырылат. Ошондуктан убакытты өткөрбөй, азыртадан барып алмаштырып алыңыздар деп белгиледи ал. -35 градуска чейин төмөн түшүп жаткан аба ырайына байланыштуу Нарын районундагы жалпы 32 мектеп аралыктан окууга өткөрүлдү. Нарын райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, акимдин орун басары Эльвира Жамболотова кабар агенттигине билдиргендей, мындай чечим бүгүнкү штабтык отурум учурунда кабыл алынган. Биздин мектептер негизинен кыш мезгилине толугу менен даяр. Балдардын аралыктан окууга өтүүсүнө сырттагы суук себеп болууда. Андан тышкары өзгөчө кырдаалдар министрлиги аймактагы суук 19 январга чейин күчүндүү болоорун билдирди. Ошондуктан алыс жактардан той этектеринен келген балдардын коопсуздугуна жана ден соолугуна кам көрүү максатында аларды тараттык. Ал эми бала бакчалар иштеп жатат, деди Жамболотова. Социалдык тармактарда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздап жаткан милициянын кайгуу кызматы башкармалыгынын кызматкери жаранды төрттөп кулатты деген видео тараган. Буга байланыштуу Ички иштер министрлиги билдирүү таратты. Анда белгиленгендей, бул күнү жол тескөөчүлөргө оор кылмышты жасоого шектелип кармалган адамды куралдуу күзөт менен алып өтүүгө байланыштуу жолдон тоскоолдуксуз өтүү боюнча тапшырма берилген. Жол тескөөчү унаа кыймылын жана жарандарды убактылуу токтотуп жаткан маалда анын мыйзамдуу талабына баш ийбеген жаран жолдон өтүүгө аракет кылган. Кызматкер жаранды жол бөлүгүнөн ыкчам алып чыгууга аракет көргөн учурда жаран тең салмактуулугун жоготуп жыгылган. Окуяга күбө болгон жарандардын бири аны дароо коопсуз жерге алып чыккан. Мындан улам министрлик жарандарды коомдук коопсуздукту камсыздоо учурунда милиция кызматкерлеринин мыйзамдуу талаптарына баш ийүүгө чакырат. Мамлекеттик салык кызматы 2026-жылдын 1-январынан тартып алкоголдук продукцияга карата колдонулуп жаткан акциз салыгынын ставкалары жогорулаганын эскертет. Тактап айтканда, министрлер кабинетинин 2025-жылдын 18 декабрындагы токтомуна ылайык 2026-жылдын 1-январынан 2029-жылдын 1-январына чейинки мезгилде алкоголдук продукцияга акциз салыгынын ставкаларын этап менен жогорулатуу каралган. Тактап айтканда, 2026-жылдын 1-январынан тартып аракка карата акциз салыгынын ставкасы литрине 200 сомду түзөт. Тоголок кен атайын Тоо кен техникалардын кезектеги партиясы жеткирилди. Бул тууралуу Комтөр Оперейтинг компания жабык акционердик коомунан билдиришти. Маалыматта белгиленгендей, Тоголок кени Кыргызстандын Тоо кен тармагындагы стратегиялык маанилүү долбоорлордун бири. Кендеги комплекстүү иш-чаралардын алкагында өндүрүштүк кубаттуулукту камсыз кылуу үчүн ишкана заманбап оор техникаларды сатып алды. Учурда 10дон ашык жүктөгүч, бульдозер, автогрейдер, экскаватор жана башка техникалар кен аймагында ишке кирүүгө даяр турат. Мындан тышкары жакын арада Тоголок кенине кубаттуу карьердик техникалардын жаңы партиясы келери күтүлүүдө. Жаңы заманбап техникаларды колдонуу өндүрүштүн натыйжалуулугун гана камсыздабастан, алтын казуу сыяктуу технологиялык жактан татаал процессте коопсуздуктун жогорку стандарттарын сактоого кепилдик берери айтылды. Азыркы тапта Тоголок кенинде керектүү инфраструктуралык курулуштар салынып, казуу иштерине кызуу даярдыктар көрүлүп жатканы кабарланды. 15 январдан 22 январга чейин Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында дыйкан фермерлер үчүн акысыз окутуулар өтөт. Бул тууралуу Суу ресурстары, Айыл чарбачылык жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинен билдиришти. Анда суу ресурстары, мол чарбачылыгы, өсүмдүк өстүрүү жана кайра иштетүү боюнча пайдалуу маалыматтар берилет. Мындан тышкары министрликтин иш алып баруу багыттары жана долбоорлору боюнча баяндамалар күтүлөт. Ошондой эле суроолорго түз жооп алуу мүмкүнчүлүгү болот. Так, бул жер суу тазалоочу станция. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев Ош суу канал муниципалдык ишканасына караштуу Озгур суу тазалоочу бекетинин абалы менен жеринен таанышты. Алар кафелдер, жаңы кафелдерди коюш керек. Мына кач кара. Жаңы алып келдик азыр көрөсүз. Я. Жаңы алып келдик. Шаар башчысы суу тазалоо бекетин кыдырып чыгып, объекти жакын арада толук капиталдык оңдоодон өткөрүү боюнча тиешелүү кызматтарга тапшырма берди. Жанагы бетона контакт бар, бетона контакт. Ооба.
Mollарын барын бисирак кырып, мына көрдүң мü темелерде заң баса баштапты, полностью. Могу жерде оңдойсуң. Bundan alabız bundan Жаңа. kafil basar. Ооба. Молларда жаңы кафель басат, полный. Белгилей кетсек, Озгур суу тазалоо бекети Ош шаарынын калкынын 80%-ын ичүүчү суу менен камсыз кылат. Ошондой эле мэр бекет пайдаланууга берилгенден бери ири оңдоп түзөө иштери жүргөн эмес экендигин белгиледи. Ош шаарынын тургундарын таза суу менен камсыздоо көп жылдан бери негизги көйгөй болуп келген. Жана бул маселе этап менен буга чейин жергиликтүү бюджеттин эсебинен чечилип келген. Так, сага ошондо канча убакыт кетет? Где-то bir марттын аягына чейин бүтүшүбүз керек да, себеби марттан кийин уже токтото албай калабыз. Баягы суу потребность болуп калат да адамдардачы. Ошон үчүн токтото албай калабыз. Ошон үчүн мартка мына Значит, январь, февраль, март. 1-апрель күнү ачабыз. Кудай кааласа. Ош шаар суу каналы ишканасынын башчысы Талан Байкишиевдин айтуусунда Озгур суу тазалоо бекети капиталдык оңдоо иштери жакынкы күндөрдөн тарта башталат. Гүлжан Ажыматова, Алишер Мусажалил уулу, Ош шаары. Апрелдин 15-и акыркы срок, түшүндүңүзбү? 15-апрелге чейин толук бүтүрүшүңүз керек.